Ии, карачы, могул ыйлап атат э. Бала тигини карап, мультфильмди көрүп: «А, — дейт, — карачы, капа болуп калды э, карачы, сүйүнүп атат, карачы, экөө дос экен», — деп, мультфильмдеги окуяны бала менен кошо сүйлөшүп отуруп көрсө, бала эң мыкты тарбия ошол. Анан азыр көрүп атпайсыңарбы, мерис адамдар өтө көп болуп атпайбы. Бул ошондон: баланы кое берип койгон, бала телевизор менен же телефон менен өзү менен өзү, компьютерди ачат, ал жерде атыш ойнойт, ар кандай оюндарды ойнойт, видеолорду көрөт. Анан бала мерез болуп чоңоет да. Ошо бала менен кое берип койбой, кошо отуруп, жок дегенде 10-12 жашка чейин, эми 10-12 болбосо жок, мектепке барганга чейин чогуу көрүп коелучу мультфильмди балаңар менен. Бир күндө 5 мүнөт эле жетет. Бир күндө үйгө келдиңерби, «Три кота» болобу, «Козулар» болобу, «Амантай менен Айтуяк» болобу, ачып бергиле, отуруп чогуу көргүлө, чогуу сүйлөшүп отуруп көргүлө. Анан каалаган, өзү каалаган эки үч серияны көрсүн. Ошентип отуруп баланы мындай бир жылдын ичинде, 5 жылдын ичинде мектепке барганча өтө мыкты кылып тарбиялап коесуңар. Бала ошол ата эне менен сүйлөшүп отуруп көргөндөн кийин, ал досу менен ошентип сүйлөшөт, өзү ичинен анализдеп отуруп көрөт. Кийинки кинолорунда, чоңойгондо дагы жалгыз китеп болобу, окуя болобу, алдында бейтааныш адам болобу, анализдегенге үйрөнөт.